Ушундай, ушинтип бир маал шамалдатып турбасак, үйдө жатып алып, эмне көрсө, эмне болуп кетет да. Оорусу күчөп кетет, ыйлайт, кичине шамалдатып. Мен ошол Арал району Маңгыт участкасынан болом, токур кыз Урматкан. Үч кыз, бир уул, үч кыз, бир уулдун энеси болом. Үч кызым тең майып болуп калды, тилекке каршы. Уулум ден соолугу жакшы. Бир эки кызым биринчи турмушуман, экөө тең оорукчан, психиатр жактан. Арабан районунун Маңгыт участкасына Жаңы айылына турмушка чыктым 2005-жылы. 2005-жылы чыгып, бир кызы, бир уулду болдум. Кызым тилекке каршы ошо 9,5 жашарга чейин жакшы болуп жүрдү. Жакшы жүрүп, 9,5 жашарынан кийин бир күндө кыр жолу судурук берип, бир ай реанимацияда түшүп калып, комага түшүп калып, комадан түшүп чыкпай калды. Комадан чыкпай калып, ушумалга чейин ошо ояка сүдүрүп, бияка сүдүрүп, неме кыла албайт да. Болгон немем сатып, ошо эчтеке кылбай гана элдин башынан кайрылып, мындан мурда Адыл уулу Ак жолго кайрылдым. Бир жер Адыл уулу Ак жол былтыр келип, анан ошентип, анан Адыл уулу Ак жолдон жардамы менен Индияга бардым. Индияда врачтар дагы айтып атат, бияк Кудайдан, Аллахтын колунан, биякта сабыр кыласыңар эми деп. Индиядан жакшы диагноз менен келбеди, жакшы үмүт менен бардым. Жакшы үмүт менен бардым эле. Оятылып, жакшы диагноз чыкпады. Ошондон бери келгенден бери эле ушул акыбалыбыз. Бу жерден үч кыз, бир уулдун үстүнө түшкөнмүн. Үч кыз, бир уулдун өгөйдүн үстүнө түштүм. 6 сотуктан 12 сотук эки балама бөлдүртүп, кызыл китеп кылдырттым былтыр, жүгүрүп жүрүп, неме кылып, өкмөт жактан документ берип, кызыл китеп кылдырып, анан элдин барсымонттун мүчөлөрүнөн ошо Аскар инибиз келип, ошо фундаментти полный ошо өзүнүн жанынан куюп берди. Эми ошону аягына чыгарып беришине мен элдин барсымонттон ошо суранып неме кылып кеттим эле. Ошо сиздердин менин суранычым ошо. Немелери катта жаракка кетет, анан ортолору дагы ошондой, наркы чекелери дагы ошондой. Жер титиреген сайын коркобуз. Мына барган сайын өткөндө аз-маз азыраак эле, мына кечээ өткөндө жер титирегенден дагы кыйла неме боло түшүптүр, алдай түшүптүр. Анан мына чекеден суу өтөт, үйдүн ичинен дагы суу өтөт. Мынантип фундаменти мен келген жылы бийик эле, азыр кыйла отуруп неме болду, эскилиги жетип уже неме болуп калды, үйдүн ичинен неме өтөт, жаан чачын өтөт. Ассаламу алейкум достор, урматтуу мусулман бир туугандар, жалпы мекендештер. Элим барсын кош коомдук кайрымдуулук фондуна Араван районунун Маңгыт айылынын тургуну токур кызы Урматкан эжеке кайрылган. Эжекебиздин кайрылуусун алдыңкы видеодо кыскача болсо дагы өмүр баянынан кабар болдуңуздар. Эжекебиз Кудай Тааламын сыноосу менен бул турмуштун закысын чегип келет. Эжекебизге фондубуздун демөөрчүсү Аскар байкебиздин колдоосу менен буюрса мына өзүңүздөр күбө болуп турасыздар, үйүнүн фундаменти куюлуп бүттү. Ушул эжекебизге кайдыгер карабаган, мындан ары дагы бактылуу жашоосуна себепчи болом деген жалпы мекендештерди, мусулман бир туугандарды жардамга чакырып кетебиз. Келиңиздер, урматтуу туугандар, токур кызы Урматкан эжекебиздин бактылуу жашоосуна, балдарынын жакшы күнүн көрүшүнө себепчи болуп калайлы.